Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Биз бүгүнкү чыгарылышта Ноокаттын Токтомат Зулпиев айылдык аймагындагы Айбек айылынан ушу дыйкандардын колунда тапталган алыңыздардагы жерде кашка өспүрүм сатууга чыгып турат. Бир энчибап, жакшы бир өспүрүм издегендер келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Мен өспүрүмдүн ээси Нурсултандан бир маалыматын сурайын, мүнөздөмөсүн сурайын, достор. Кайсыл жактан келген, сөзсүз түрдө баасы айтылат. Сиздер менен чогуу көрөбүз анда. Нурсултан, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериң жакшыбы? Жакшы, өзүңүз? Тынчсыңбы? Жакшы. Өспүрүм сатууга чыгат экен, а? Ооба, сатууга чыгат. Кайсыл жактан келген, бир маалымат береби? Россиядан деген, келген деген. Россиядан келген. Кулундан бери бизде. Жаштайынан бери сенде? Ооба, бизде. Так. Кандай минип үйрөттүң буну? Жок, бир эки үстүнө чыгып көрдүк эми. Минилди элек, үйрөтүндү элек. Кандай, бир мындай үстүнө чыкканда минип аракет кылып көрдүңөр да? Бир эки минип, неменин үстүнө чыгып койду. Жакшылап минсе болобу? Болот эми, тарбиялап минги боло элек да. Себеби минги эмес да эми, а? Минги эмес. Жашы канча болуп калат эми? Жашы азыр эки аз неме, 2 жаш. 2 жаш. Жазга 3 жашар болот эми. Жазга бышты. Тиштери сүрүштү баштадыбы? Эми баштады. Эми баштадыбы? Сүрүп атат. Жакшы, мынакей, достор, ама багуу болуптур, а? Жеп ичинде айып жокпу? Айып жок. Ден соолугу? Ден соолугу жакшы. Ука, укам, бере калып келип бер муну, кысараак кармап. Так, мына жерге. Ушундай карма. Так. Бою канча чыгат, Нурсултан? Ой, билбейм эми, 1.60 чыгып калса керек. Бою 1.60 бар, а? Така жок, а? Така барбы? Така жок, така элек. Жаныбар, мынакей, достор, жакшы бир өспүрүм издегендерге келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Бою 1.60тын тегерегиндеги кунан. Мүнөзү жоош элеби өзү кармаганга? Жакшы, а? Аркасы, алды ыраса келишиптир, а? Форма, чаткаяк, көкөрөк мүчө. Достор, бир сындаңыздарчы, иншалла жакса, сөзсүз түрдө Нурсултандын телефонуна байланышка чыгып, соодалашсаңыздар болот экен. Баасын айтайын, Нурсултан, канча дейбиз? Бир эл сурай турган кылып, дыйканчылыктай кылып айта берем, а? 400 дейбиз. Канча? 400. 400 000 сом. Кеми болот, а? Кем болот эми. Соодалашабыз, а? Соодалашабыз. Жакшы, 400 000 сом кеми бар. Келип жеринен көрүп, соодалашыңыздар, баалашыңыздар, достор. Мен телефон номерди экран бетине жайгаштырдым, сөзсүз түрдө байланышка чыгыңыздар. Доставкалар болобу, Нурсултан, узак жакындан? Сүйлөшөбүз, а? Жакшы.